Аялдардын ордун жоорлатуу максатында аял депутаттардын санын көбөйтүүнү каалайт. Улуттар уюмунун алкагында бизде аялдарды окутуп атпайбы, энелер мектебин ачабыз, муну эметебиз деп. Ар биринин жыйынтыгы болуш керек. Энелер мектебинен окуган айымдар, алар өзгөчө жана мигранттар, жанагы башында айтып кеттик, алардын баары азаят. Билимдүү балдар болот, ден соолугу чын эне болот. Анан коомдо айылдагы элет күчтүү болсо, мамлекет күчтүү болот дегендей да. Энелер мектебинин максаты ошол. Сөз жок, институт болуш керек. Анткени аялдар билимдүү болсо, мамлекетибиз күчтүү болот, ден соолугу чың, энелер, балдарыбыз да ден соолугу чың болот. Ушундай деп ойлойм да. Фитнестен болсо ден соолугун чыңайт, баарлашы стресс, депрессиядан чыгат. Андан кийин баягы жаш курагына карата буйруса финансовый проблемалар чечилсе, бөлүнүп иштей баштайт да. Бакыян айыл өкмөтүнүн башчысы Нургазы Асылбеков да айымдардын өз айылындагы көптөгөн социалдык маселелерди чечүүдө орду чоң экендигин белгилейт. Эки жекебиз бар. Шакелова Динара Нармырзаевна, Базарбаева Гүлмира Жээнбаевна деген эки тең, эки состон бери депутат. Анан кийин ушул Базарбаева Гүлмира эжеке жөнүндө айта кетсек, ушул Бакыянда канча деген ушу өнүгүүсү болсо, ушул проектлер менен чуркап, ушул көп салымыбыз бар да. Ушул Базарбаева Гүлмиранын демилгеси менен ушу турганда имарат ушул баштапкы түптөлгөн, ушу иш түптөгөн ушул. Ушу сиздерге рахмат, Салтанат эже сизге дагы рахмат. Гүлмира эже, Динара эже сиздерге да рахмат. Ошол бизде энелер мектеби ачылып калса эң бир чоң долбоор ишке ашкан турат да. Буюрса үйдө балаң жакшы чыкса, атасы мени тарткан дейт да. Анан балаң начар чыкса, апасын тарткан дейт да. 1% эненики деп коет да, анда процент. Ал жазылган бактыбай китеп. Ушул китептерди окуп биз дагы көп кругозорубузду кеңейтип, таалим тарбия алып, балдарыбызга татыктуу тарбия берели, өзүбүздүн эле балдар эмес, ушул айылыбыздын балдарынын тарбияланышына салымыбызды кошолу. Буюрса көп билимдүү, мыкты тарбиялуу балдар чыга берсин. Биздин айылдан эмес, башка айылдан дагы, жалпы Кыргызстандан. Ошо бардыгыңыздарга рахмат. Буюрса колдоп коштоп ушул долбоорду ишке ашырганга салымыбызды кошобуз. Рахмат. Өткөндө ошо бул Салтанат менен бул китептерди алып келген учурда барып жолугуп калып, Салтанат айтып атат да, ушул мисалы анан өзүмчө кыжалат болорум дейт. Ушу 2 саат китеп окуп жатмайынча өзүм мындай неме боло берем дейт да, өзүм туура эмес сезип эле кыжалат боло берем. Сөзсүз бул өзүнө милдет коюп туруп, 2 саат сөз күнүгө 2 саат китеп окуйт экен да. Китеп окумай жатпайт экен. Кайсы убакта болсо да түн барабы, күн барабы 2 саат күндө китеп окуп анан кийин жатат экен. Анан ошоңузду мага да аябай жакты. Эми ушу бардык эле мурунду немеге коюп койсок, программа кылып койсок ар бирибиз, анда бул жакшы нерсе болот деп атам да. Көрөсүн ошо энелер мектебин. Мен чынында бул айда мен сиңдим болот. Экөөбүз бир тууганбыз. Анан ушул айтып калды Гүлмира эже мынакей ушинтип эме алып, ушу мугалимдерди эме кылып атыптыр. Анан сен ушу баштап ушу окутуп эме алып башында туруп бербейсиңби деп суранды да. Мен өзүм окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басары болуп 4 жыл иштедим. Анан азыр катардагы эле мугалим маңызды кишимин. Макул болуп ошо мен да колдоого алып, менин жолдошум дагы бул Динара эже айтып атпайбы, депутат ушу эме айылдык кеңештин депутаты. Анан ушу көп мени сыртка чыгаргысы келбейт да. Ушу үйдө эле отуруп эле жумуштан келип эле асел үйдө кайнап эле үйдө болсо ушу ага көңүлү тынч болот окшойт да. Анан ага болбой эле, бирок баары түшүнүү менен кабыл алат. Азыр эртең менен өзү жеткирип келип кетти да. Анан ушу Салтанат эженин жолун жолдойбуз деп ойлойм. Гүлмира эжеге аябай чоң рахмат. Бизге мынакей ушундай шартты түзүп, могу китептердин бардыгын камсыздап берди. Чынында бүт райондордун бардыгында уже Салтанат эже айтпадыңызбы, уже тиги облонодон ушундай эме келди деп, тапшырма келди деп. Уже бардык райондун мектептеринде уже талап кыла баштаптыр мунучу. Анан биз ошо алгачкылардан болуп, бизге ушу маалымат жетип, алгачкылардан болуп ошо энелер мектебин ачып атканыбызга аябай кубанычтамын, сыймыктанып атам. Анан буюрса ошо Гүлмира эженин баштаган ишин жерге таштабай, өркүндөтүп, нары өстүрүп кетебиз деп, ошо мен бир эле мойнума жалгыз албай, мынакей бул жерде
Гүлзира отуруп атат биздин Улуктар Бештер боюнча директордун орун басары. Бул да кыргыз тилчи, бул да алдыңкы мугалим, мына башталгыч класстын мугалими Элмира эжеке, бул да аябай чыгармачыл, мыкты мугалимдердин баягы иштегени аз эле болду, бирок уже сас иштеп баштады да. Анан Табалдиева Гүлзат эжеке, бул дагы ушу кыргыз тилчи, бул дагы жакшы күчтүү лицейден келген бизге баягы тоснасип буйруп коюп, бияка турмушка чыгып анан биздин мектепти азыр көтөрүп өркүндөтүп атат. Анан биздин мектептин китепканачысы Айманбетова Аида эжеке, бул дагы ошо биздин маалымат тармагы боюнча буюрса камсыздап турат деп. Баягыда бир уккам да, ушинтипке барып атабыз депчи, бул эжекелер, Элида эжекелер деп атат эле, анан кийин өтө деле кызыктар болгон жокмун да. Биз дагы азыр учурда жашай элмек болуп, анан тиги бул болуп эле мындай көп кызыккан жокмун. Анан эртең менен деле чалдык. Эмне чалат, эмне жөн эле эмне алтынчын деги бир эмне болот. Эм албайт экен. Бирок жакшы келгенине өкүнбөйм, аябай мындай бир аз да болсо көп өзүбүзгө маалымат алдык. Андан ары дагы сиздер менен биргеликте иштеп дагы көп маалымат алып, анан кийин эмне кылабыз, иштешебиз. Буюрса ийгилик ишибизге дагы көп маалымат үйрөнүп, анан кийин эмне кылабыз дейм да. Анан кийин дагы үйдөн бир эмнени айтып коеюн да. Бүгүн балам тууган күнү болчу да. Анан тозом эле дейт го. Анан үй сууга кое турчу, күн жайында деле эмне алып бересиң тиги бу деп. Азыр бала десе анан өзүм ойлонуп калдым да, койду. Эмне алып берем кой депчи. Бирге жогорку кеңеш Асел жетекчи болду депчи. Анан эле активист болуп, мен деле кошо албайсыңарбы деп калды. Өзүм кызыктар. Буюрса ишибизге ийгилик, ушуну колдоп коштоп жардам бергенге аракет кылайын. Рахмат. Кишилер бар, мен жакшы дагы бир жакшы өзүңөрдөй каймак адамдар бар. Ошолор менен дагы бир кененирээк кандайдыр бир дагы ой жүгүртүүңөрдү өзгөртүп дагы да эме болуш керек да, демилге өсүшүңөр аябай жакшы болот. Анан кышкы, жайкы каникул деп атабыз. Мугалимдер көбүнчө дем албайт. Жайында тытынып агырот, кышында кыскасы аял кишиге эч. Бирок бир нерсени тапсак болот. Муну кээ бир адам ичине Yaratkan